Мунун кереги жокпу? Жок, кереги жок. Муну ичсең, өлөсүң. Ишене албай атам да. Вообще кылбаңыздар. Мен да толкунданып атам. Эки, абдан коркуп атам да. Бир. Мунун кереги жокпу? Жок, кереги жок. Эмне болуп мунун? Иә. А, все, кечир анда. Ассаламу алейкум, Канат Шоу мен YouTube каналынын катталуучулары. Бүгүн бизде өзгөчө шоу, өзгөчө жаңы программа. Бул программанын проекттин аты «Шоу Менделеев» деп аталат. Потом монтаждан тарс турс курс кылып койсуңар да баардыгын. Бүгүн биз Кыргызстандагы эң күчтүү профессиональный адамды чакырдык. Баарыбыз жаман көргөн химия сабагы мага да жакпайт, көбүнө жакпайт, бирок жаккан адам бул. Бүгүн биздин конокто химик Эржан. Ой, жок, мен да. Салам, достор. Бүгүн Канат экөөбүз сонун эксперимент жасайбыз. Баары кызык болот, бомба болот. Ооба, буга мен пока ишене албай атам. Сен ишенип атасыңбы? Мен ишенип атам, бирок чыкпай калса, мен күнөөлүү эмесмин. Бул иштебей калса, сен ар бир подписчикке тамак алып бересиң. Иштеткенге аракет кылабыз. Иштейт. Иштейт. Бирок менин сомнениям, иштебейт. Мен дагы. Так, Эржан, мен ошондо эч нерсени түшүнбөй жатам. Бул эмне? Могу суу экенин билем да, калган эмне, мисалы? Бул суу, билесиң. Билем. А могул эмне? Бул марганцовка. Перманганаты. Эмне, сен бул 200 алып алгансыңбы? 100 штук бар бул жакта. Акчанын баарын ушуга коротуп койдуңбу? Эми ушул керек болду да. 100 штук, э? Азыр реакциябызга катализатор катары колдонобуз. Негизи күнүмдүк турмушта деле колдонуп жүрөбүз, сүннөт тойдо. А бул эми, бул перчатка экенин билем, бул бычак. О, бул мен под цвет го, бул мага, бул бачок да мага под цветпи, базар жок, спасибо. Ал эми могу мифтерчи, миф? Негизи мифтин бир өзүм муну үйгө алгам десең, э, бирок реакция мощный болуш үчүн экөөнү тең колдонобуз. Короче, сен мен берген акчаны бүт баарын алып таштаптырсың. А бул эмне, самогонбу? Самогон эмес, буну ичсең, өлөсүң. Бул сутектин пероксиди. Бүгүнкү реакциябызда ушул пероксиддин жардамы менен бомба кылабыз. А булчу, бул эмне? Бул мусорный ящик. Мен деле үйгө алгам негизи. Сен бүт эле үйүңө алып алгансың го. Ана, все, уже бүт баардыгы даяр, э? Даярбыз, буюрса. Биз баштайбызбы? Баштадык. Баштайбыз анда. Так, Эржан мырза, баштайлыбы анда? Баштадык. Кел, отур, отур. Бул эме, пранк болчу, брат. Ошондо биз биринчи эмнеден баштайбыз? Так, биринчи перекись водородду бул жака коюшубуз керек. Перекись водород деген бул кыргызчасы? Сутектин пероксиди. А, H2 турбайбы бул, э? H2O2. O2. Сутектин өтө кычкылы деген да. Экөөбүз чогуу куялы анда, бисмилла деп. Бирок буну абайлаш керек, э. Тилектерди айтып куй дей берсең. Эмне деп? О, менин тилегим. Остор белектерди тартуулайт. Сонун, пайдалуу, функционалдуу, жылуу, жайлуу. Каалаган Осторго кел, Infinix смартфонун сатып ал да, өз белегиңди алып кет. Белектерди алуу жагымдуу, ал эми белек берүү андан да жагымдуу. Жаңы жылды бирге тособуз. Баарыңыздарды Остордо күтөбүз. Так, этет да күйөт колуңа. А, койчу. Сен ойлогондой самогон эмес бул. Чалкылдатпай койсоң, э. Эй. Бул канистерди сатып ийсек болот экен да, э. О, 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 о. Сатып жүрсөң деле болот. Так, кийинкиси, бунусу кетти. Эми Кийинкиси? Могул миланы куябыз. Миланы? Сен билесиңби, биз кичинекей кезде идиш жууганда мила жок болчу да. Ошондо апам «Кум алып кел» деп айтчу да. Кум менен жуучу элең идиш. Конечно. Азыр заманбап жашоо, э? Заманбап. Эми мону тамчылатып куюп атып, эми башкача чыгат го, Эржан. Азыр эле химия жагабы негизи? Эркекче айтайынбы? Вообще химия эмне экенин билбейм деп кой. Сен химиядан жакшы эле окудуң беле? 5 болчу баары. Чынбы ошонун баары? Олимпиадага чейин баргам. Химия боюнчабы? Жалаң беш алчумун, баары көчүрчү. Сен Жок. канча эле химиядан? Мен химиядан 5 койчу мен деле, потому что мага жакчы эмес да, ошон үчүн 5 койчу да. Мугалимге деле жакчы эмес алчы. Ал эми мен биздин жалпы катталуучуларга айтып кетким келет: бул нерсени вообще кылбаңыздар, кылсаңыздар дагы Эржан химик менен кылыңыздар. Эржан 1400-дөн саатына, э. Всё, улантабыз. Биз буну куйдук, баардыгын куйдук, эми кандай кылабыз? Азыр эми марганцовканы катализатор катары колдонобуз. Марганцовка. Ушул марганцовканы могу сууга аралаштырып алышыбыз керек да. Азыр сен ошондо 100 штук басып өтүпсүң, көп бала марганцовка жетпей калган жокпу? Марганцовка эми айла жок, тармал чөп бар да. Достор, өзүңүздөр көргөндөй, бизде 100 штук бар экен. Азыр Эржан экөөбүз 50-50дөн бөлүшөбүз дагы, кимибиз биринчи төгүп бүтөр экенибизди көрөбүз, э. Калып каласың го. Кеттик анда. Природа чыкканда ар дайым мусорлор чыгып калышы мүмкүн, ошондуктан природа таштабай эле, жаратылышты таза сактайлы. Без шутка эле айтып коелу ушуну, э. Жаратылышты сактайлы, мусорду өзүбүз менен чогултуп кетели, кыскасы. Базар жок, жеңемдин борщуна окшош экен го бул. Биз чындыгында бул нерсени биринчи жолу кылып атканга мен вообще ишене албай атам да. Мен сага эле эмес, сага да ишенбей атам да, доске. Если болбой калса, расход, убактыбыз жөн эле кетет да, уят болобуз. Ошондо баардыгы бүттү, эми куйсак эле атат, э? Аттырабыз. Канат Шоу менен YouTube каналынын катталуучулары, бул проекттин аты «Шоу Менделеев». Бул проверка, эксперимент, бул химик. Химиктерге ишенсе болобу, ишенсе болбойбу, бир нече көз ирмемдерден кийин көрөсүздөр. Бир прогиб жейсиң го кетпей калса. Ошентип биз баардыгын даярдадык. Эржан химиктин айтуусу боюнча, биз бул жака муну куйсак, өзгөчө эмне болот? Атылабы же эмне болот? Бомба болот азыр. Видеону түрдүрбөй турабыз. Самый бомба жерде келип калдык. Мен абдан сомнение болуп атам жана абдан коркуп атам да. Сен толкунданып атып, мен да толкунданып атам да. Чындыгында мондай объемдо азыр биринчи жолу жасап атабыз. Тем более Кыргызстанда биринчи болуш керек мен билгенден. Так что көргүлө. Анда биз азыр 5 секунд убакыт беребиз. 1 дегенде сен куясың, э. Даярсыңарбы? Надо рисковать. Кое тур, кое тур. Так, баардыгыбыз даярбызбы, урматтуу Даярбыз. көрүүчүлөр? Брат, даярсызбы? КамАЗ айдаган брат, койлор, уйлар, все, давайте кеттик анда. 5, 4, 3, 2, 1, кой тур. Толкунданып атам да. Короче, эмне болсо ошо болсун, баштайбыз анда, кеттик, э. Жакшы куй, э, жакшы куй. 5, 4, 3, 2, 1. Кой, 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 кала реакция, кала, кала, кала реакция, кала, э, кала, э, химик кана. Но это обложка, карагылачы, бена, ё-моё, мына карасаңар, чоңоюп атат, чоңоюп атат, карасаңар, чоңоюп атат. Это вообще сонун болду. Давайте, урматтуу достор, азыр просто суу куюп атабыз, бирок пенанын көлөмү чоңоюп атат, көбөйүп атабыз. Давай, Эржан, продолжай, продолжай. Все, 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 все. Вот это реакция, ё-моё! Карасаң, мына чоңоюп аткан эмне объемду. Урматтуу достор, биз өзгөчө, өзүңүздөр көрүп тургандай, гигантский пена кылалы дегенбиз, бирок гиганттын баласы болуп калды окшойт да. Ну, это тоже гигантский называется. У кыймылдап атканын карап кой монун, э. Урматтуу биздин көрүүчүлөр, биз колдон келишинче аракет кылдык. Бул кайрадан мен айтып кетмекчимин, бул «Шоу Менделеев» деген биздин жаңы өзгөчө программа. Бүгүн атайын биз Эржан химикти чакырып отурабыз. Эржан, сиз кандай дейсиз, өзүңүздүн оюңузду айта кетсеңиз. Негизи мен күткөндөй пена болбой калды, бирок. Эффект иштеди, 80%ке иштеди. 80%. Эгерде дагы сиздерге ушул шоу Менделеев деген жаңы контентибиз жакса, сөзсүз түрдө комментарий калтырыңыздар. Ал эми биз кылган нерселер, эффекттер, мондай пеналар чыгып атпайбы, ушул нерсе жакты десеңиздер, биз дальше улантабыз. Кийинкиси мындан дагы жакшы эффекттерди көргөзөбүз. Буюрса, Эржан да жакшы окуп келет, ал эми мен дагы изучать этип келем аны. Сөзсүз түрдө ой пикир калтырып, комментарий калтырабыз. Буюрса, негизи химия сабагы баарыбызга жаман көрөбүз, бирок негизи эле кызыктуу сабак. Мындан дагы жакшы реакцияларды жасап көрсөтсөк болот. Буюрса, эгерде сиздерге жаккан болсо, биз дагы мындан дагы кызыктуу реакцияларды Сен сүйлөп эле жасайбыз. койчу. Тамаша, достор, биздин каналга подписка кылганды унутпаңыздар жана ошондой эле Эржан химикке спасибо. Брат, колуң жаман экен, баш сүрүштүрүп коелу.